Сөзү Туяк ырчыныкы. Акыр заман. Аткаруучу Азиз Баатыров. Акыр заман болордо уулуң кетет Урумга, кызың кетет Кырымга. Мингениң темир ат болот, окуганың кат болот. Береке кетип үйүңдөн, агайын тууган жат болот. Жокчулук келип чулуулуп, загара наның кант болот. Аялың укпай сөзүңдү, бетиңе карайдап коет. Ыймандан чыгып кары жаш, ошо ыдырагандай чак болот. Акыр заман болордо көз ачыктар көп чыгат, жерден кайнап өрт чыгат, биябан чөлдөн көрк чыгат, жалган айткан көп чыгат. Күйөөгө чыкпай кыздарың үйүңдө толуп олтурат. Күн дайылда чуу болуп, арага катсуу болуп, жата калып ичишет, жакпаса даңуу болуп. Атасынан баласың ошол өтүп турат дойгу болуп. Акыр заман болордо темирди жиптей өрөсүң, ааламдын үйдө көрөсүң, желмогуз менен бир басып жакалашып жүрөсүң. Кояй деген кожоң жок, өзүңө өзүң төрөсүң. Арам алиш нерсени арам деп асты сезбейсиң, уят сыйтты жоготуп катып калган бездейсиң. Базарга кетсең аялың ошол кайсы бир бурчтан издейсиң. Акыр заман болордо эркектен кубат күч калат, катындар чыгып иш калат, барака пайыз жоголуп, беймаза жолго туш кылат. Караналы кыздарың көчөдө кетип бараткан жигитти көрсөң ышкырат. Бирдинди бекем тутпайсың, бириңди бириң укпайсың, ынтымагың ыдырап, пайытты тапсаң муштайсың. Өзүңдүн ойлоп өзгөнүң ошол палакатка ой туштайсың. Акыр заман болордо шарият билбейт жакының, жеңил ой болот катының. Омбуга кетет ойт берип, табам деп үйдүн татымын. Арам тамак жеп ичип, ажырайт эстен акылың. Жалганды чындай сүйлөйсүң, пайдасыз ишке жүрбөйсүң. Кембагал өлсө капилет, жаназаң окуп кирбейсиң. Сынып калса таш казан, ошол балаңды сөгүп тилдейсиң. Акыр заман болордо тараза таштан алдашат, айыкпас илдет жармашат, бирин бири каргашат. Кусурга калып акырың ошол караңгы көргө жайлашат. Кусурга калып акырың ошол караңгы көргө жайлашат.